Достор, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Глобустун жанындагы мобу Нурзаман курулуш компаниясы курган жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Эки бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып аткан кези. Жакшы жери, алтынчы этажда жайгашкан. Дареги шаардагы Глобусту билесиздер. Чоң Глобус бар го. Ошо Глобустун жанында мына Нурзаман курган дом жайгашкан. Домдун алдында баардык шарттары бар. Байкаңыздар, чоң, кенен. Так, подземный паркинги дагы бар. Сатыла турган квартира мына 13-подъездде болуп калат. Чыгып барсаңыздар, алтынчы этажда. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган эки бөлмөлүү квартирага келип калдым. Алтынчы этажга чыгасыздар. Мына бул жак негизги кирүүчү эшик. Сквозная планировка, эки комната, 82 квадрат метр. Коммуникация баары центральный, техпаспорту колунда. Оңго бурулсаңыздар, бул жак кухня болот, билесиздер. Мына жак зал, санузелдер отдельно, плюс кладовкасы дагы бар экен. И бул жака жүрсөңүздөр, спальная комната. Этажы жакшы, алтынчы этаж. Байкаңыздар. Ипотека жолу менен деле алсаңыздар болот. Спальный өтө чоң экен, мага жакты. Кеңири экен да. Бул жактан ошо айнектери двор тарапты карайт, паровой батарейкалар коюлган. Буюм тайымдарына келе турган болсок, ал жагын түзмө түз хозяин менен сүйлөшөсүздөр. Номерин жазып койгонмун. Так, бул ошо биринчи комната болуп атат, э? Жакшы. И бул жака өтүп келсек, гостиная, конок бөлмө деп коебуз. Кондер бар. Бул жак ошо башня дом тарапты карайт экен. Айнектерди ачсаңыз мындай ызы чуу болбойт. Чоң дивандар бар экен, мындай телевизор орнотулган. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Так, ошол комнаталары базар жок, чоң чоң экен кадимкидей. Бул жактан чыктык и бул жака өтүп келсек, кухня. Жеңелерибиздин офиси деп коем. До потолка гарнитуралар жасалган, таптаза болуп турат. Так, бул жака дагы бир курулуш түшүп атат, байкаңыздар. Мына жак стол, стул, чай пай ичип, сүйлөшүп отура турган. Эми жаңы дом, жаңы дом, туугандар, тем более Нурзаман курган дом. Негизи бул локациядан квартира издегендер көп. Буюм тайымдарын сүйлөшөсүздөр, келишип калсаңыздар, калтырып деле кетсе керек. Так, бул жактан чыгабыз. Эми санузелдерин көргөзүп, анан баасын айтайын. Азыр баарыңыздарга баасы кызык. Так, достор, мына стиралка, раковина, күзгү, ванна баары бар экен. И бул жак ажаткана. Аристон ушул жакта экен, э. Так, и мына жак кладовка окшойт. Болду, болду, гардеробный экен. Жакшы. Квадратурасы 82 болуп атат. Ар бир квадрат метри 1400 доллардан дейт и түшүрүп берет. Аракетти кылыңыздар. Сатыла турган эки бөлмөлүү квартира.